Борбор калаабыздын урматтуу тургундары, кымбаттуу мекендештер, бүгүн биз турак жай жаатындагы дагы бир маанилүү окуяга, мамлекеттик деңгээлде ишке ашып жаткан «Менин үйүм» программасынын ырааттуу уландысына күбө болгону чогулуп олтурабыз. Жүргүзүп жаткан саясатыбыздын алкагында жарандарыбыздын дагы бир тобуна үй тапшырылганы турганы мени абдан кубандырат. Бүгүн көптөн күткөн тилеги орундалып, өз үйүбүзгө киребиз деп сүйүнүп турган жарандарыбыздын кубанычтары менен тең бөлүшөмүн. Бүгүн мен сиздердин жакшылыгыңыздарга ортоктош болуп, куттуктап кетүүнү эп көрдүм. Кымбаттуу үй ээлери, жаңы жашоонун башаты, келечекке жаңыча кадам таштаган бүгүнкү унутулгус кубанычтуу күнүңүздөр менен чын дилимден куттуктаймын. Ак өргөңүздөр кут болсун! Урматтуу кыргызстандыктар, өлкөбүздүн баш мыйзамынын биринчи беренесинде Кыргызстан социалдык мамлекет экени так көрсөтүлгөн. Андыктан өлкөбүздүн социалдык чөйрөсүн өнүктүрүүгө, анын ичинде элибизди жеткиликтүү жана сапаттуу үйлөр менен камсыз кылууга биринчи кезекте маани берип жатабыз. Биз элибиздин жашоо деңгээлин жогорулатуу үчүн турак жай менен камсыздоо жаатындагы социалдык милдеттерди чечүү аркылуу мамлекетибиздин экономикасынын туруктуу өнүгүшүнө жетишебиз. Мына бүгүн биз турган Кубанычбек Маликов көчөсүндөгү турак жай комплексинин экинчи этабы аяктап, 476 батир ээлерине тапшырылганы турат. Өзүңүздөргө маалым, бул ири долбоордун алкагында жалпысынан 5000ден ашык батир салынып, кезек күткөн жарандарыбыздын колуна өткөрүлүп бермекчи. Өткөн жылдын аягында аталган комплекстин биринчи этабында биз 510 батирди муктаж болгондорго тапшырган элек. Бүгүн бул долбоордун экинчи этабынын ийгиликтүү аякташы «Менин үйүм» программасынын ырааттуу ишке ашырылып жаткандыгын тастыктап турат. Ал эми бул турак жай комплекси келе жаткан жылдын, 2026-жылдын соңунда толугу менен бүткөрүлүп берилет. Убакыт бир орунда токтоп тура бербеген сыңары, мезгилдин өтүшү менен жер жаңырып, эл өзгөрүп, өркүндөп өсө берет экен. Бул жерде мурда башка жай болсо, эми минтип бул чөлкөм таптакыр башкача түргө өзгөрүп, жаңы турмуш башталып жатат. Буюрса, бул короодо бака шака түшүп, жаңы кошуналар кобурашып, бири бириңиздер менен жаныңыздарда балдарыңыздардын күлкүсү жаңырып, бейпил жашоо уланат. Өзүңүздөр күбө болуп жаткандай, бүгүнкү күндө өлкөбүздө турак жай курулуштары жогорку темп менен жүрүп жатат. Бишкек шаарында гана эмес, баардык облустарда, район борборлорунда жана кичи шаарларда да муктаждар үчүн жаңы үйлөр курулууда. Жакында эле мамлекеттик ипотекалык компания тарабынан каржыланып курулган Чыңгыз Айтматов көчөсүндө 612 батирлүү заманбап жана ыңгайлуу турак жай комплексин тапшырдык. Мындан сырткары жер жерлерде жаңы турак жай куруу үчүн мезгил кутурлары салынды. Азыркы тапта республика боюнча 60 000ден ашуун батирдин курулушу жүрүп жатат. Кудай буюрса, биз ипотекалык механизмдердин жардамы менен турак жайга болгон бардык жарандарды үй жай менен камсыз кылабыз. Курулуштун жогору темпине карабастан, салынып жаткан үйлөрдүн сапатына дагы жогорку талаптарды коюудабыз. Ар бир долбоордо сейсмикалык коопсуздук, энергиянын натыйжалуулугу, инфратүзүмдүн толуктугу камсыздалган мектеп, бала бакча, спорт аянтчалары жана жашоо үчүн керектүү башка объектилер дагы эске алынган. Кезекке туруп батир алып жаткандардын катарында жаш үй бүлөлөр, мугалим ага эжейлер, дарыгерлер, мамлекеттик жана муниципалдык кызматкерлер, күч органдарынын кызматкерлери жана чет жерде иштеп жүргөн мекендештерибиз дагы бар. Ошентип, «Менин үйүм» программасы узак мөөнөттүү, жеткиликтүү жана туруктуу шарттар менен ипотекалык каржылоону камсыз кылуудабыз. Албетте, бул иш аракеттер карапайым муктаж жарандарыбыз үчүн өз үйүнө ээ болууга уникалдуу мүмкүнчүлүк болду десек болот. Ардактуу мекендештер, биз мындан ары да турак жай саясатын ишенимдүү улантып, бардык жарандарыбызды жеткиликтүү жана сапаттуу турак жай менен камсыздоого болгон аракетибизди күчөтө беребиз. Бүгүн ээлерине тапшырылып жаткан жаңы үйлөр жүздөгөн адамдар, үй бүлөлөр үчүн бактылуу турмуштун себепкери болсун деп тилек кылалы. Үйлөрүнүн астанасын аттоого ашыгып жаткан агайын туугандар, ак өргөңүздөр кут болсун, жаңы үйүңүздөрдө ар дайым жакшылыктар эле боло берсин. Көңүл бурганыңыздарга рахмат. Үч комната. Үч комната. И кухня бир, эки, үч. Жакшы. Төрт жагы спальня. Туалет. Туалети. Ваннасы. Саламатсыңар, кут болсун үйүңүздөр, конушуңуздар. Саламатсыңар. Кимиңиздер алдыңыздар? Сизби? Каякта иштейсиз? Мен өзүм персональный ассистентмин. Кызымдын ЛОВЗ боюнча, социальный категория боюнча. Ошо. Канча болду эле турганыңыз очередь, кезекте? Кезекте 2023 тургам. 23 тургансыз. 23 турдум. Ошо анан буюрса. Алдын ала төлөмү жок алдыңыз, э, 23? Алдын ала төлөмү жок, 4% менен. Канча комнат бул? Бир комнатный Бир комнат. квартира. Жакшы. Канча төлөйт экенсиз айына? Анын пока сүйлөшүп, мындай документально кыла элекпиз договор. 8700. Айына ошондой төлөйт, э? А, 8700. Сиз апасыз го дейм, э? Ооба, атасы, апасы болуп келгенбиз. Ассалому алейкум, куш болсун конушуңуз. Рахмат, рахмат. Кызыңыздар экен да? Ооба, мен ошончо. Орукчан кызы менен ушу алып атам. Рахмат. Отургула. Отурдук. Өзүңүздөргө чоң ийгилик. Элибиз ынтымактуу болсун. Иштериңиздин ийгиликтерин көрүп атабыз. Рахмат. Тынчтык эле болуп турса. Тынчтык болсун. Тынчтык эле болуп турса. Өзүңүзгө Стабилдүү чоң эле болуп турса, ийгиликтер боло берет. Ийгиликтер улам улам жакшы. Көптөн бери Ооба, ак үй болгондо өзүбүз да кубанып. Мурда кайда жүрчү элеңиз? Квартиралаппы? Квартирада жашачубуз. Бишкекте. Бишкекте эле. Канча төлөчү элеңер квартирага? Квартирага 15 000 плюс эмелер менен төлөчүбүз. Кызым экөөбүз бир комнатадан турчубуз. 15 000 аяка төлөсөңөр, эми бияка сегиз Эми эле бияка- төлөсөң, өзүңөрдүн квартира. Ооба. Жарым Ошо сизге чоң рахмат, аябай кубанычтабыз. Жана уже сиздин тапшырмаңыз менен бул жак суранды эле алтын балалыкка кызын уже киргизебиз. Кызымбы? Болду, жөнөтүп Алтын койгула. балалыкка. Июньдан баштап кабыл алабыз. Июньдан баштап кабыл алабыз. Макул эмесе, болот. Жакшы. Рахмат, Конушуңар рахмат. болсун. 18-кабат. Качество жакшы болуптур. Так, биякчы. Саламатсыңар. Саламатсыз, келиңиз. Кандайсыңар, жакшыбы? Конушуңар кут болсун. Айтыңыз келсин. Кимиңиздер алдыңыз? Сизби? Каякта иштейсиз? 69-унчу гимназияда иштейм. Мектепте мугалимсиз. Математика. Канча жыл болду иштегениңиз? 39-унчу окуу жылын бүтүрүп атам. 39? Система образованияда, анан 69-унчу гимназия 22-жыл. Жакшы. Канча жыл болду эле турганыңыз кезекке? 22-жылы февралда тургам, 23-жыл. 3 жылда алып аткан экенсиз. Ооба. Сизге рахмат. Эми мындан кийинкилер эми бат баттан жылат эми. Буюрса, жакшы эме болуп атат. Семьябыз менен сизге. Жолдошуңуз? Сиз апасыз? Жок, мен эжесимин. Эжеси, бир тууган эжеси. Ооба. Жакшы. Жактыбы анан квартира? Канча комнат? Үч комната. Үч комната. Жакшы. Ооба. Мындайды жактырбаса, билбейм анда кандай жакшы. Сонун эле болуп атат. Ооба. Жакшы эмелерди тапкан силерге. Ишиңерге ийгилик берсин Кудай Таалам. Жолуңар ачык кылып, жакшылыктарды, элдин кызматын жонуңарга көтөрүп жүрө бергиле го. Ошону айтып атабыз, мурдатан кылса жакшы балдар эметмек экен деп. Ооба. Чоң кызмат кылдыңыз. Мейли, жакшы тургула анда. Жакшы болсо болот. Анан достуңуз. Бир чындан чай ичип кетпейсизби? Жакшы, кут болсун. Рахмат Болсун. айтасыз. Саламатсыздар. Кандайсыңар? Атың ким? Шабдан. Ой, Шабдан баатыр турбайбы? Жакшыбы? Жакшы. Ким алды? Сиз алдыңызбы? Мынакей. Жакшы. Саламатсыздарбы? Биз Саламатсыздар. Талас областынын Чыңгыз Айтматов районунун Кызыл Адыр айылынан болобуз. Кызым Айтолкун БГУда мугалим болуп иштейт. Мугалимсизби сиз? 2,5 жыл мурда телефон менен электронный кезекке туруп койгон экен. Кудайдын буйругу менен бүгүн тийип калып, баарыбыз өтө чоң кубанычта болуп турабыз. Жакшы. Сиздин тыкыр көзөмөлүңүз менен жакшынакай, сапаттуу үйлөр курулуп атыптыр. Ушинтип эле. Элдин үйлөрү менен камсыздандырып, элдин ыраазычылыгын алып, ден соолукта, аман эсен үй бүлөңүз менен жүрө бериңиз, ишиңиз алга жыла берсин. Кыргызстанды өндүрүп, өстүрүп, алдыңкы мамлекеттердин катарына кошуңуз сиздин Рахмат, жакшы. Мурда каякта? аракетиңиз менен. Окугам, БГУда окугам. А студент болуп? Ошол жакта окуп бүтүп, анан иштеп атам. А, ошол жерде иштеп атасыз, мугалим болуп. Ооба, мугалим. Канча аласыз зарплатаңыз? Зарплата 15 000 тегереги, саатка жараша да. Саатка жараша. А ошо 15 000 эле аласызбы зарплата? Меники, ооба. Жетеби? Анан жарымын бияка төлөсөңүз, жарымы жашоого? Жолдошум да иштейт да. Жумушка А, чыккан. Жолдошуңуз бар? Жолдошу бар. Бүгүн эртең төлөйүн деп турат. Андан көрө биздин Кыргызстандын ажоосу катарында батаңызды берип коюңуз, кызым, аман эсен кошоно алсын. Макул. Бүгүн эртең. Жолдошуңуз каякта иштейт? Частный предпринимательница. Частный, а, бизнесмен турбайбы? Азыр эми бизнесмендер көп эле таап атпайбы. Төлөй Шүгүр. Канча комнат? Бир комната. Бир комнат дейби. А, жакшы. Бир балаңыздар барбы? Жок, баласы жок, курсагында эле. А, бул бала сиздин? Кайнекеси. А, анда азырынча болот экен. Ооба. Бир комната экөөңөргө болот да. Кийин анан өзгөртүп алсаңар болот, билесиңер да. Ооба. Эки Айтып бер. комнатка алмаштырып алсаңар болот кийин, муну тапшырып туруп. А төлөп аткан акчаңар ошого эле кетет да. А муну башка муктаждарга берип койсо болот кийин. Кезектеп турган артынан. Ошондой программа бар. Мейли, келиңиз эми, оомийин. Кызыма. Кызыңыз аман эсен көз жарып алсын, баатыр бала төрөсүн, элдик бала төрөсүн, аман эсен болгула. Баардык ойлогон ой максаттарыңарга, тилеген тилегиңерге жетип тургула. Айтканыңыз келсин, ооба. Мейли, жакшы туруңуздар. Келиңиз, бериң. Нанос жеңиздерчи эле. Нанос жеңиздер. Рахмат, жакшы. Чоң рахмат. Буларда госслужащий типа. Льготный 4%. Саламатсызбы? Кандайсыздар? Сиздер алдыңыздарбы? Э, биз алдык. А, үй бүлө менен. Бияка кириңиз. Канча комната? Бир комната. Жакшы. Жакшы экен, жакшы болсун. Атам келди, ошо сүйүнүп, анан сизге бата берем. Бериңиз. Ден соолугуңуз чың болсун. Биринчи өмүрүңүз узун болсун. Эл журтуңуз аман болсун, тынччылык болсун. Кудайым колдосун, кыдыр жолдосун. Жолуңуз шыдыр, жолдошуңуз кыдыр болсун. Тилеген максатыңызга жетиңиз, ой пикириңе жетиңиз. Кудайга шүгүр, эл журт жакшы каалап атат. Ушул кут болсун, аман болуңуз. Оомийин. Рахмат, айтканыңыз келсин. Саламатсыңар. Алейкум ассалам. Үй бүлө экенсиңер да? Эки балаңар барбы? Кимиңер врач? Мен бухгалтер экономист болуп иштейм больницада. Больницадабы? Номер биринчи клиникалык больницада. Канча жыл болуп турганыңыз? 2020 тургам, 5 жыл болуптур. 5 жыл болуптур. Сизчи? Биз базарда иштейбиз. Бизнесмен турбайсызбы? Анда оңой эле төлөйт экенсиңер. Канча комнат? Үч. Үч. Жакшы. Жакшы экен. Таниңиздер? Дагы. Алейкум ассалам. Саламатсыздар. Биякта да кишилер бар турбайбы? Апаларыңар турбайбы? Жакшы бекен? Жактыбы? Өмүрүң узун болсун, ден соолугуң чың болсун, даражаң мындан ары көтөрүлсүн, бизге окшогон энелериң сыймыктанып жүрсүн. Макул, рахмат, рахмат. Дамос. Жакшы. Отуруп каймактык. Мектеп каерге түшөт эле ким? Каныбек. Мектеп менен садик. Могу жакта. А, тияк жакта. Биякта 600 сотка мектеп, беш этаж. А, ар жакка жагында. 1700 окуучу биздин. Мектепте тезирээк бүтүрүш керек. Мейли, жакшы турсаңар болду. Мына могу жигит чоңоюп келаткан экен да, баатыр. Кыргыздын уулу болсун. Мейли, кут болсун. Жакшы. Алла ыраазы болсун. Ой.